Бул жерге келатканда кыскача баяндама берейин деп атайын Эдил Жолдубаевич келиптир. Арзым оңусту айтылайын деп сүйүнүп келгем да. Ана тилекке каршы бүгүн азыркы жообуңузду угуп алып, кичине шагым сынып калды. Мен дагы коллегаларымды жактап айтып кетейин. Бул жерде сизден биз дагы жетекчи болуп иштегенбиз, биз дагы өкмөттө иштегенбиз, аткаруу бийликте. Анан ар бир кол астында иштеген кызматкер ошол өзүңдүн жетекчисин көрүп ошого жараша кадам кылат да. Анан бул жерге туруп алып жанын кагып силикпе. Жооңуздар жок болсо жөн эле кагаз жүзүндө берип кой деген Эдил Жолдубаевич. Бул өтө туура эмес көрүнүш. Биринчиден сиз комментарий берип эле коюңуз, жөн эле мындай калыстык жөнүндө айтып коеюн. Ойдо да жок болчу, мен атайын сүйүнүп келгенбиз, келдиңиз деп. Экинчиден бул жерде канчалаган кызматкерлер отурат, бул сиздерди карап турушат. Андай эле кагаз жүзүндө өтө турган болсо анда баарыбыз бияка чогулуп эмне кереги бар? Сиз анда кагаз жүзүндө жөнөтүп койгула, өзүңөр кабыл алып койгула мыйзамдарды. Эдил Жолдубаевич, угуп койсоңуз, мен сизге мындай иниңиз катары деп айтайын, мейли мындай адам катары, коллега катары сизге мындай калк сөзүм айтып атам. Качан гана келбеңиз ушинтип бир туура эмес бир жагдайды жаратып алып кетип каласыз да. Качан эле биздин депутаттар сиздерге каршы кылды эле? Канчалаган мыйзамдар кабылданып атат? Аны бизге милгет кылып атасызбы? Мыйзам комментариянын кереги жок. Эдил Жолдубаевич, мен микрофондо турам, микрофонуңузду өчүрүп коюңуз, урматтуу төрага өчүрүп коюңуз да кезек менен сөз бериңиз. Биякта отуруп алып полемика кылгыдай, Эдил Жолдубаевич, кичине урмат сыйды деген билиңиз. Унчукпа көзө такыр келген сайын кагып силкесиз. Сиз кагып силкип атасыз биякта. Сиз дегенден башка бизден кандай жаман сөз чыгып атат? Кичине мындай өзүңүз этеңизди жыйып эл менен болуңуз чогуу. Анан мындай урматтуу депутаттар, азыркы токтомдун аткарылышы боюнча аткарды кыйраттык деген маалыматты уктук. Эчтеке жок, бул боюнча чара көрүү максатында мен ушуну азыр маалыматын берип коеюн. Биринчиден биздин ошол ботаникалык бак 1938 жылы атайын ошол исследовательский институт деп ачылган. Энвер Гареев атындагы деп. Бүгүнкү күндө 174.3 гектар аянтчаны ээлейт. Бул деген биздин Бишкектин, Борбор шаарыбыздын өпкөсү деп эсептелет. Азыркы барып көрсөңүз абалын, Эдил Жолдубаевич, мына көзүңүз айтып кеттиңиз, урматтуу президентибиз Садык Нургожоевич барып көрүп кетти деп. Тилекке каршы ошол президентибиз барып чара көрүп атат. Андан кийин анан пожар өрттөнгөндөн кийин анан барып сиздер өчүрүп калып атасыңар. А бирок ботаника боюнча сиздер пожарды өчүргөн жоксуздар. Чокту мындан дагы көп салып атасыздар азыр. Могул жерде токтомдо, урматтуу коллегалар, комитеттен жакшы токтом, өтө тыкат, өтө изилденип, чоң топ түзүлүп туруп жакшы тапшырма бериптирсиздер. Эмне Калбековна, мына төрайым катары сизге айтып коеюн, жакшынакай эме ошол пункттон бир дагы пункт аткарылган жок. Бул жерде туруп туруп эки сөз менен гана жыйынтыктап койду. Кунт коюп карап коюңуздар. Бүгүнкү күндө ошол 174 ботаникалык чарчы метрди бир адам камсыздайт чарба жагын. Элесеңиздер, 174 гектарды. Ошол маселе көтөрүлгөн, көтөрүп коюңуздар деп. Атайын бюджеттен каралган акча 23'кө деп 102 миллион сом бөлүнгөн, каралган. Аны баарын кыскартат дагы 23 миллионго чүрүп коюсуңар. 23 миллион сом бүгүнкү чейин жок каражат бөлүнө элек. Өткөндө атайын Альянс фракциясынын атынан деп сиздердин да демилиңер, урматтуу президенттин демилгенсин эле. Жашы мурас деген макамын колдоо максатында өз каражатыбыз менен алып келип туруп эккен бактарыбыз мына 300 түп көчөт келген. Европадан атайын алдырып келгенбиз. Кичине мындай жаңылык болсун деп Кыргызстанга. Ошо бактарыбыздын 30% солуп калды бүгүн. Себеби ирригация жок. Ал ирригация мынайки токтом негизинде эмгиче аткарылыш керек болчу. Аткарылбай жөн эле турат. Эдил Жолдубаевич, аткарылсына бүгүнкү күндө канча деген чыгым болуп атат? Ал ошол жана четинен сыртынан көргөн бактар жөнүндө айтып атам. А канча деген калган гектардагы өсүмдүктөр эмне болуп атат? Ботаникалык бак бүгүнкү күндө эмнени берет? Бул деген ушул Борбор шаарыбыздын өпкөсү бүгүн. Ошо сиз дем алып аткан чаң, аба кычкыл тек тазалай турган бул чоң ботаникалык бак көлөкө берет жок дегенде. Ошого кайдыгер карап, могул жерде отуруп алып мылжыңдап, могуну аткардым анан тилетип койдум деген туура эмес анда. Урматтуу төрайым,
Бузбасын сөзүндө. Урматтуу төрайым. Бузбасын сөзүндө. Депутаттык кишине дисциплина тартып коюңуз. Урматтуу Эмил. Я что-то неправильно сказал? Жок. Мен эмнени айттым? Эдил Жолдубаевич, мен сизди да суранат элем. Тартипти сактап, бири-бирибизге мындай сөздөрдү айтпай, ишти алып баралы, сизден суранат элем. Ошол эгилген бактар боюнча мынакей, тилекке каршы ирегуляция жоктун себебинен өзгөчө кырдаар министрлиги жана тазалыктын жанагыл суу ташыган унаалары менен бак сугарып атабыз. Элестетип атасызбы? 21-чи кылым, Эдил Жолдубаевич. Мынакей сиздин көзөмөлдөгөн тармагыңыз. Жеке мамлекет башчыбыз, урматтуу президентибиз көзөмөлгө алган нерсеге мындай кыянат кылып атасыздар. Болгон бул токтомдун гана негизинде. Биякта комитет абдан туура кылган. Ар бир пункт менен татна калып туруп бекитип койгон. Жок деген ошого дайындалып келип бул жерде намыс үчүн деле жакшы жооп берип койбойсуздарбы? Мынакей массалык маалымат каражаттарын көрүңүз. Күнүгө ар бир күн сайын ботаникада эмне болуп атат? Өрттөнүп атат, зордукта болуп атат, кишини өлтүрүп кетти, өспүрүм балдар массалык түрдө мушташып атат. Көрсөңүз болот ошону өзүңүз карап. Эмненин себебинен? Ошонун баардыгы могу протоколдо татна кылып камтылган. Эми кечээ ошол жерге кичинекей пункт кылып туруп, ички иштер министрлигинен бир эле форма чан адамды коюп койсоңуздар, канча деген адамдын өлүмүнөн сактап калат элеңиздер. Мына аткаруу деген ошол, аткаруу бийлик деген аткарыш керек муну. Мыйзам жөнүнө коелу. Суроолоруңузга эч качан жооп бербей, сиз үчүн жооп берип атсаңыз, мен эми түшүндүм. Мен эми наандым эмне себептен дайындабай келет деп. Себеби дегенде башында отуруп алып сиз үгүттөй турбайсызбы? Мына бүгүн баары ачыкка чыгып калды. Андай кылбаңыз. Сиз деген эл карап турат. Эл деген биз, биздин артыбызда эл деген бар. Эл Жолдубаевич, көтөргөн маселелер бул өзү көтөргөн жокпуз. Көтөрсөк 10% мүмкүн өзүбүздүн баягы билген тажрыйбабызды көтөрөбүз. А бирок 90% ошол бизди шайлаган, бизди ушул мандатка келген элдин мүдөөсүн айтабыз биз. Туура сыйлап мындай кабыл алып коюңуз, Эдил Жолдубаевич. Сизди сыйлоо урматтоо менен гана айтып атам азыр. Бөлүшө турган, талашып турган эчтеке жок. Болгон кызмат бүгүн бар алды кызматыңыз. Эртең жок болуп калышы мүмкүн. Биз да иштегенбиз, кызмат өтөгөнбүз. Иштеген кол астыбызда көптөгөн балдар. Бирок анда үлгү берген туура эмес.